Менден тагдырлар кантип чырмашып калат деп сурашат. Негизи бала төрөлөт биринчи, бирок ата апанын ичинде кандайдыр бир түшүнбөстүк болгондо, бала сөзсүз келип экөөнүн ортосуна турат. Экөөнүн ортосуна турган бала бир күнү апасына болушат, бир күнү атасына болушат. Ошентип анын тагдыры мына моундай болуп чалынышып калат. Көрдүңүздөрбү? Бала, көрдүңөрбү, өзүнүн жолу каякта, а бул каяка кетип калды. Мына бул өтө маанилүү окуялар биздин жашообузда. Азыркы сиздин жашооңуздагы жаралып аткан көйгөйдүн баары дал ушул таптан башталат. Ошондуктан эмне кылуу керек? Эң биринчи баланы ата эненин тагдырынан ажыратуу зарыл. Мына ошондо гана ата эне дагы өзүнүн тагдырын, бала дагы өзүнүн тагдырына кайтат. Бул биздин жашообузда өтө маанилүү окуялар. Ошондуктан көңүл бөлүп, ар бириңиздер бири бириңиздердин тагдырыңыздарга кирбей, өзүңүздүн тагдырыңызды жашаңыз.